Азыр Алтын Казык конушундабыз. Бүгүн 16 тоок бизнес старт алды. Бул долбоор эл аралык кайрымдуулук фонддун колдоосу жана демилгеси менен ишке ашууда. Ошол 16 бизнестин бирин баштап отурган мына Рысбек агайыбыз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Мен өзүмдүн жети балам бар. Өздөрү ушу уясын салып беришти, жемин алып келип беришти, 2 айлык деп. Ошону менен эми ушул тоокторду ошол бизнеске деп багып баштадык. 50 тоок берген. Көчө бүгүн 2 күндөн бери 20дан тоок жумурткасын ала баштадык. Келгенине 3 күн болду тооктун келгенине. Эртеси эле жумуртка бере баштады. Не суши деп коет экен бул тоокторду. Булар эч кандай корозу жок, булар жем менен, корм менен гана тууп жумуртка берип турушат экен булар. Булардын берген кирешесин бир магазиндерге өткөрүп, ошолорду ошол өзүнүн жем чөбүнө коротуп, балдарымдын баягы жол киресине деп ошогон неме кылып атабыз. Эми күнүнө бир маалында 4 килограммдан 2 жолу 8 килограммдан жем бересиңер, суусун үзбөйсүңөр деп ошонун баардыгын өзү үйрөтүп кетти, айтып берип. Убагында дарылатып туруш керек экен буларды, убагы менен берип туруш керек экен жемин. Мына минтип күнүнө 8 неме 8 килограммдан жем беребиз. 2 маалдан 4-4 килограммдан жем беребиз, суусун куябыз. Суусун куюп турабыз, жемин беребиз. Ушинтип 2 маал 4-4 килограммдан бергенде ошондо күнүнө 8 килограмм жем жешет экен булар. Булар жылуулукту дагы сүйүшөт экен. Светтерин күйгүзүп коебуз. Эртең менен бияк форточкасын ачып чыгарып, кечкисин киргизип, терезелерин жаап, жылуураак болсун депчи. Ошондой кылып туруш керек экен буларга. Буларга баягы баладай мамиле жасаш керек экен да, баланы карагандай кылыпчы. Буга чейин эмне иш кылчу элеңиз? Машина оңдочумун, анан азыр кичине баягы ооруп неме болгондуктан азыр үйдө эле иштебей калганмын. Анан азыр мынакей тооктор келгенден бери кичине өзүм да көңүлүм көтөрүлүп, неме болуп, азыр тооктор менен иштешип атабыз. Ак демилге фондунун колдоосу менен 4 жыл ичинде жалпы 74 үй бүлөнүн чакан ишкерлик стартаптары каржыланган. Ал эми быйылкы жылдын эсебинен жаңы конуштардагы 16 аз камсыз үй бүлө тандалып алынган. Бул чакан ишкерликтин эбин таап алып кете алса, тоок багуу өтө кирешелүү бизнес экендигин баса белгилейт долбоор жетекчилери. Ошо биз Ак демилге коомдук фонду, ошол эл аралык IHHNL, ошо эл аралык инсанга жардам берүү Голландияда жайгашкан фонд менен биргеликте ушинтип бизнес стартап деп коелу, ошол тооккана проектин ишке ашырып берип атабыз муктаж үй бүлөлөргө. Мына буга чейин 58 тооккана куруп бергенбиз 4 жылдын ичинде. Быйылкысы менен мына 74 болуп атат. 74 үй бүлө 50 тоокканасы менен чогуу, 50 тоогу 3 айлык жеми менен салып беребиз. Ошол максаты ошо жумуртка алышып, сатышып, кичине өздөрүнө бир азык камдаганга мүмкүнчүлүк болсун деп. Андан сырткары ошол МТУларыбыз бар, жатаканаларыбыз бар, ошо муктаж студенттер дагы бар, мисалы жетим, жартылай жетим, ошондой жана мамлекеттик биз жергиликтүү органдар менен иштешебиз. Алардан дагы ушул баягы муктаж болгон адамдардын, катталган муктаж адамдар бар. Аларга дагы ушундай тооккана болобу, азык түлүк болобу, көмүр болобу, ушундай проектилерди ошондой тараптар менен дагы иштешебиз. Инсанга жардам берүү Голландия эл аралык фонду 1993 жылы негизделген. Бүгүнкү күндө 35 өлкөдө эл турмушун жакшыртууга багытталган социалдык тармактагы ар кыл долбоорлорду ишке ашырып келет. Анда 1993 жылында. Анан биздин бир канча проекттерибиз бар. Мына ошол проекттерибизди Кыргызстанда мына 12 жылдан бери ишке ашырып келатабыз. Жана Рамазанда ошо Рамазан баштыкчалары, жыл сайын ошол Кыргызстанда 400, 500 жандык союлат. Эми ар жылы ар кандай. Мына 12 жылдан бери Кыргызстанда ушундай бир иш кылып келатабыз. Буюрса, Кыргызстанда мындан ары дагы проектилерибизди көбөйткөнгө биз ниет кылып жатабыз. Кандай стартап болбосун, анын ийгилиги чоң мээнетти, изденүүнү талап кылат. Ал эми жыйынтыгын убакыт көрсөтөт. Зарема Жээналиева, Гүлчоро Казымкулов, Азия ТВ, Бишкек.